биздин негизги максатты айтып өтөйүн. Биз бул жерге жаап жашырыш үчүн, же болбосо бир кылтыңдап камеранын алдына чыгып, же бирөөнү коркутуп үркүтүш үчүн чыгып аткан жерибиз жок. Биз элибиздин, журтубуздун, мамлекетибиздин эртеңки келечеги үчүн бүгүнкү күндөгү мына өзүңүздөр айтып аткан мыйзамсыздыктардын, аша чапкандыктардын, ушулардын бардыгына токтоосуз түрдө бөгөт коюуга аракет жасоо үчүн чыгып отурабыз. Негизинен биздин максат, урматтуу журналисттер, муну так жана ачык билишиңиздер керек, жана буну ачык айтышыбыз керек. Негизинен биздин максат эмдиги 2017-жылкы келе жаткан президенттик шайлоо. Эмдиги 2017 келе жаткан президенттик шайлоодо биз үчөөбүздүн бирөөбүз мамлекетти башкарып, элибиздин эртең келечегин аныктоо үчүн бел байладык. Видеодо реклама жок болгон үчүн каналга катталып коюңуз. Саламатсыздар, урматтуу биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү. Акыркы учурда Facebook'та мынакей ушул мурунку Атахан Мадумаров менен Камчыбек Ташиевдин бириккендиги тууралуу видеолор тарап, азыр деле ушинтип ынтымакта экөө биригип Кыргызстан үчүн, мамлекет үчүн иштесе болмок. Бирок экөө азыр бири-бирине душман болуп калды. Бул жерде ошол үчүнчү күчтөр дейбизби, же болбосо жанына кызматкерлер тура эмес маалымат жеткирип дейбизби, экөөнү душман кылып коюшту. Негизи экөө тең Кыргыздын чыгаан уулу деген дагы пикирлер Facebook'ка жазылууда. Негизинен эле Атахан Мадумаровдун жазган мыйзамдары азыркы учурда деле иштеп келет. Мисалы 5 балалуу энелерге баатыр эне намын берүү жана башка окуялар. Чындыгында азыркы учурда Атахан Мадумаров саясатта жок, саясаттан таптакыр тазаланды десек дагы болот. Жөпчөнөк адамдын катарын толуктап, азыркы учурда кандай десек, жумушсуз эле жүргөн учуру. Атахан Мадумаровду кайрадан бийликтен көргүңүз келеби, же болбосо депутаттан көргүңүз келеби? Ой пикириңизди комментарийге жазып коюңуз. Негизинен эле Атахан Мадумаровду Сооронбай Жээнбеков учурунда өзүңүздөр билесиздер, номер 1 конкуренти болчу. Азыркы учурда бул Атахан Мадумаров бул бийликке дагы жакпай, бул бийлик менен дагы иштеше албай, экөөнүн ою бир жерден чыкпастан ушинтип саясаттан кол жууп отурат. Бирок азыркы учурда бийликти мактап, жактап, пакта койгон депутаттар жогорку кеңеште дагы деле бар. Аларды өзүңүздөр көрүп атасыздар. Урматтуу Москва жергесинде эмгектенген мекендештер, сиздер үчүн жакшы жаңылык. Документтин бардык түрүн жасап бергенге даярбыз. ИНН, СНЛС, перевод, паспорт, ДМС, медкнижка, трудовой договор. Жана базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга улантып берүү кызматы дагы сиздер үчүн. Ошондой эле 3 күндө реестрден дагы чыгарып берүүгө даярбыз. Биздин байланыш телефон номерибиз +925 557 94 96.